Андан кийинки биздин айтуучу сериябыз бул эксперт сериясы, тоже Фаберлик эксперт сериясы, автозагар для лица и тела. То есть сиздер равномерно бир өңдө загар алыш үчүн, загар алганга арналган ушундай атайын спрей. Бул автозагар для лица и тела, 100 миллиграмм, баасы 839 сом. Негизи биз көлгө барып күнгө күйгөндө ар кандай күйөбүз, текш эмес. Ал эми мындай спрейдин жардамы менен текши күйсө болот экен. 20% скидка менен 671 сом. Ошондой эле кийинки барактарда биздин фигурабызды коррекциялай турган, то есть денебизди, жай келатат, өзүбүздүн фигурабызды коррекциялай турган же болбосо дене түзүлүшүбүздү оңдоочу кремдер. Булар кайсылар? Ошол эксперт сериясындагы против растяжек. Көбүнчө төрөгөн айымдарда, боюнда бар айымдардын иштери эмне болот? Растяжка болуп жана жарылып жарылып кетет. Ошол жарылбаш үчүн мына ушуну да сүйкөсөңүздөр болот. Бул восстанавливающий экен, ошол баягы төрөгөндөн кийин восстановление кылыш үчүн сүйкөлүүчү крем. Анан дагы бизде тонизирующий, мына антицеллюлитный скраб актив для тела. Муну кантип колдонот, эмне кылып колдонот? Сиздер артикулун личный кабинеттен терсеңиздер, чыгып калат. Азыр мен силерге көрсөтүп беремин. Так, андан кийинкиси антицеллюлитный крем скульптор. Анан патч бар, ушундай патч бар бизде. Мына жерде жакындан көрсөтөйүн. Бул мына тешик, мына жерде кичинекей тешик киндикке келет дагы, калганы эки жака жайып коет. Бул ич кийимдин ичинен кийип жүрө берсеңиздер болбойт, кийимге билинбейт. Бирок мындай мятный бир эме бар, кандай десем, herbal, кичине ысытат да. Ошондой эле активный крем для коррекции фигуры, бул дагы термоэффект. Азыр мен сиздерге толук буларды кантип колдонот, кандай колдонот, билгиңиздер келип атса, мына мындай кылсаңыздар болот. Допустим, сизге ушул жагып калды деп коелук, антицеллюлитный крем скульптор. Муну кантип колдоном десеңиздер, мынакей артикулун карайбыз: 1080. Эгерде сиз Гуглдан кирип жаткан болсоңуз, так, Гуглдан кирип жаткан болсоңуз, Гуглга барабыз, базадагы өзүбүздүн личный кабинетке барабыз. Личный кабинетибизге заказ чогултуп аткан кезде, мисалы үчүн, вот мына жерде кишинин сүрөтүн басып коебуз, чтобы өзүбүзгө келиш үчүн. Анан могу жерден биз мынакей корзинаны бассак болот же болбосо оформить заказ дегенди бассак болот. Пока биз салбай турабыз, черновик катары колдонсок болот. Так, могу жерден поиск дегенди басабыз, поиск. Эми артикулун карап алалык. Артикулу, так, бизге кызык 1080-ди кантип колдонобуз. Мисалы үчүн, бияка жазабыз, ой, кечиресиздер, мына жерге 1080 деп жазабыз дагы, мына, аха, уже чыгып калды, көрдүңүздөрбү? Антицеллюлитный крем скульптор. Бул жерге мына каталогдогу баасы, черная ценасы кайсы жана сизге келе турган баа да чыгып калат. Бул ваша цена, мына розовый болуп келип турган. Эми мунун описаниясын билиш үчүн антицеллюлитный крем скульптор дегенди биз басышыбыз керек. Ошонун атын прям жазууну басканда, мына бизге полный описаниясы чыгат. Подробныйны басабыз. Мынакей, эмне кылат, окуйбуз бул жерден: запускает процесс расщепления жировой ткани, стимулирует дренаж дейт, способствует уменьшению эффекта, активирует обменные процессы в подкожной жировой клетчатке дейт. То есть мынакей окуп чыгасыздар: делает кожу гладкой, сияющей, упругой. Билесиздер, биздин баардык продукцияларда ошо Новофтем О2 деген бар. Анан фитокомплекс с экстрактом плюща дейт, кофеин улучшает обмен веществ в клетках и ускоряет сжигание лишнего жира дейт. Так, муну менен, с этим товаром покупает, мына моуну көрсөтүп атат: крем для тела активный, моделирующий, с охлаждающим эффектом дейт. Тоже бул жерде. Каталогдогу баасы бул жерде ваша цена. Менин учурумда 26% скидка менен, кээ бириңиздердин учуруңуздарда 20% скидка менен болот. Так, муну кантип колдоном десеңиздер, еще бул жерден карап аласыздар. «Как применить» дегенди, мынакей. Так, «Как применять» дейт. Нанесите на проблемные зоны, например, ичиңиз чыгып калганбы, бедраңызбы, ягодица, кайсыл жериңизди оңдогуңуз келип атса, вот ошол жака сүйкөсүз, массаж кыласыз 5-7 минутта, полный впитывать этип кеткиче. Андан кийин жууп коет экенсиз. После вымыть, колуңузду жууп коет экенсиз. Так, бир жана үч жолу жумасына колдонсоңуздар болот экен. Так, «Характеристики» дегенди карап койсоңуздар болот для интереса, составын. Эгерде сиздин билимиңиз химбиолог болсоңуздар, мына составдарын да карап, өзүңүзчө вывод чыгарсаңыздар болот. Демек, товарды написаниясын кантип карап алыш керекти үйрөндүк. Азыр дагы бир продукцияны айтканга жетишип калайын. Мына жерде антицеллюлитный массажер дейт. Бул жерде, мынакей, 91001. Көбүнчө ушундай суроолор болот, кантип эметем деп. Мына, личный кабинеттен эле карап алсак болот. 910 канча эле? Так, 910 011, 011. Аха, мынакей, антицеллюлитный массажер деп чыгып калды. Басабыз ошонун өзүн. Бул азыр базада жок экен. Базада жок кезде мына ушундай болуп чыгып калат: «Нет в наличии, ждем поступления» деп турса, значит, бул базада жок. Бирок муну менен сиздер кенен таанышып койсоңуздар болот. Вот, описаниясын карайсыздар, бул жерде «Подробнее» дегенди басасыздар дагы, таанышып чыгасыздар. Борется с лишним жиром, он глубоко мышцы, улучшает лимфото-кровоток, сокращает растяжки и повышает упругость. Прост, компактный, ограничен, два режима дейт. Мынакей, отзывдар эмне деп жазып атат? «Работает отлично» дейт, «Не отключается или еще тоже приходится на». «Купила для ног потрясающий тренажер, массаж делаю через день, ноги перестали гудеть после работы, кожа стала ровнее и начали пропадать веночные звездочки» дейт. Так, «Супер, очень довольна» дейт. «У меня пока не отключается». Кээ бирөөнүкү өчпөй атыптыр. Вот ушинтип карап чыксаңыздар болот.